Йо, достор, салам! Азыр менин досторумду текшеребиз, пранк кылабыз. Мени прикрывать этет бекен же жок бекен? Биринчи Элдоско чалабыз. Алло. Алло, Элдос, кандайсың? О, жакшы, өзүң кандайсың? Жакшы. Тиги Нуркул сен менен кетти беле? Сен менен болом деди эле. Жок, бүгүн жолуккан жокпуз. Куштарбек, кандайсың? Жакшы. Эме, Нуркул сен менен болом деди эле. Жок, мен аны 2 күндөн бери көрө элекмин. Хорошо, рахмат. Так, Кайратка чалып атабыз азыр. Кайрат точно эме кылат го дейм. Алло. Алло, Кайрат, кандайсың? Жакшы, өзүң кандайсың? Жакшы. Тиги Нуркул сен мененби, сен менен болом деди эле бүгүн. Жок, бүгүн вообще эле чалышкан жокпуз, кезиккен эле жокпуз. Досторум эле, досторум дейсиң күндө. Баары сатып кетишти го сени. Прикрывать этпей койду го эч ким, э? Просто досторум менен чындык Койчу. Чын эле, чындыкты сүйлөгөн балдар менин досторум. Сатып кетти бир да досум. Чынчыл балдар бар. Уят, эй.